Gülgor olgun memleketlik alarça rezidensiyası Joğurku Qonoqtu bugün tosu aldı. Ayta getsek, Rusiyanın lideri Vladimir Putin 42 yılda Kırgızistan'a alğaçkı rasmi sapar menen gel oturat. Alarça memleketlik rezidensiyaga gelgen Vladimir Putin de Prezident Sadır Japarov tosu aldı. Салтанат Орусиянын гимни менен башталып, андан соң аскердик оркестр Кыргызстандын гимнин аткарды. Орусиянын лидери Владимир Путин ардак короол менен салам аскер деп кыргызча учурашты. Салам аскер. Орусия Кыргызстандын негизги саясий да, экономикалык да өнөктөштөрүнүн бири, ишенимдүү союздашы экени талашсыз. Мындай пикирлер Президент Садыр Жапаров менен Орусиянын лидери Владимир Путиндин кеңейтилген курамдагы жолошуусунда белгиленди. Мы высоко ценим Бүгүн сиздин Кыргызстанга расмий иш сапарыңыздын символикалуу мааниси терең. Анткени биринчиден Кыргыз-Орус Славян университетинин түзүлгөнүнө 30 жыл болсо, дагы бири бул канттагы авиабазанын 20 жылдыгына туш келип отурат. Эки мамлекеттин ортосундагы достук ымала билим берүү тармагында да бекемделүүдө. 1 сентябрда биз салтанаттуу түрдө Кыргызстандагы 3 орус мектептин курулушуна старт бердик. Кезинде Орусиянын лидери Владимир Путин эки мамлекеттин ортосундагы жалпы кызматташтык ийгиликтүү жүрүп жатканын белгиледи. Экономикалык жаатта былтыр 37% өсүш байкалса, быйылкы жылы 18% чейин жетип калды. Россия крупнейший инвестор. Орусия Кыргызстанга түз инвестиция салган ири инвесторлордун бири. Азыр Кыргызстанда Орусиянын катышуусунда иштеп жаткан 800 ишкана бар. Жалпысынан айта турган болсок, биздин мамлекеттер өнөр жай, айыл чарба, энергетика, билим берүү тармактарында алаканы бекемдеп жатат. Соңку жылдары Кыргызстан менен Орусия ортосундагы соода жүгүртүү рекордтук чекке жетүүдө. Мисалга, былтыркы жылды эле ала турган болсок, эки өлкө ортосундагы соода жүгүртүү 3,5 миллиард долларды түздү. Ал эми түз инвестиция жаатында Орусия Кыргызстанга быйыл ушул мезгилге чейин 770 миллион долларлык инвестиция салган.